Индиядагы Гуджарат штатындагы Джунагадх шаарында түнкүсүн арстандардын үйүрү менен көчө аралап жүргөнүн көрүүгө болот. Бул туурасындагы маалыматты India Today сайты жергиликтүү тургунга шилтеме кылып жазып чыкты. Кениянын түштүк батышындагы Мара Масаи коругунда туристтерге жылмаюу тартуулаган арстандарды видеого тартып алышкан. Бул видеону жергиликтүү тургун өзүнүн Facebook баракчасына жүктөгөн. Түнкү көчөдө иттердин чуулдап үргөнүнө көңүл бөлбөгөн тейден арстандар бейкапар басып жүрөт. Ал тургай адамдар жашаган тарапты тиктеп да турат. Санай келгенде, алардын жетиден кем эмес Азия түрүндөгү арстандар болуп чыкты. Аймактын токой мекемесинин өкүлү Сонил Кумар Бервал жырткычтар шаарга жакын жайгашкан Гир токоюнан келиши мүмкүндүгүн жазды. Бул жерден арстандардын жолу өтөт. Алар түнү жойлоп чыгат да, кайрадан токойго кирип кетишет деген ал. Азия арстандары Түштүк Евразиянын аймагында Грециядан Индияга чейин тараган. Ал эми алар азыр аталган аймактагы Гир токоюнда гана калган. 2015-жылы саны 523 экендигин тактап чыгышкан. Жырткычтардын токойдон курсагын тойгуза албагандыктан, эл жашаган жерге да түшүп келип турары айтылды.